Ayal perişte. Anda erkek kim? Кутмандуу күнүңүздөр менен, бүгүн биз сиздер менен Аял периште, анда эркек ким деген суроонун үстүндө кеп кылган отурабыз. Андыктан алдыңкы мүнөттөрдө биз менен чогуу болуп, биздин аңгемени аягына чейин угуп көрүңүз. Илгери бир кадимкидей эле эрди катын болуптур. Аялын Айнаш, күйөөсүнүн атын Ташмат деп коелу. Күйөөсү жумуштан келип телевизордун алдындагы креслого отуруп, гезит окуйт. Анын аялы Айнаш тамак даярдайт. Күйөөсүнө тамагын берип, үй жумуштарына каралашпагандыгына, акча аз тапкандыгына наалый баштайт. Ташмат аялынын наалыганына кыжырланат. Бирок сөгүнбөйт, урушпайт. Ичинен эле өзүңдү карап алчы, жүдөгөн мага үйрөтпөй. Жаңы үйлөнгөндө такыр башкача сулуу, мээримдүү элең деп ойлойт. Бир жолу күнкүлдөгөн аялы таштанын төгүп келгенге мажбур кылат. Телевизордун алдынан зорго туруп жөнөйт. Кайра кайтып келе жатып, эшиктин алдынан токтоп, Кудайга жалынат. О, Кудай. Кудайым, жашоом жаман жагына өзгөрүп кетти. Эми жашоомдун аягына чейин ушул ажылдаган аял менен жашаймын. Бул жашоо эмес эле тозок. Ташмат жогору жактан үн угат. Сенин кайгыңа жардам бере алат элем. Аялыңдын ордуна жумуктугудай периште берет элем. Бирок кошуналарың кандай түшүнүп калат? Андан көрө мындай кылалы. Сенин аялыңды акырындан өзгөртөйүн. Башында периштенин ички дүйнөсүн киргизем. Кебетесин да өзгөртөм. Бирок периште менен жашагың келсе, өзүң да, жашооң да өзгөрүүгө ошого татыктуу болушу керек. Ташмат сүйүнүп кетет. Периште менен жашаш үчүн ар бир эркек өзгөргөнгө даяр. Бирок айтсаң, качан, кантип өзгөртүп баштайсың? Азыр эле кичине өзгөртөм. Анан улам жакшы жагына өзгөртүп турам. Ташмат үйүнө кирип, көнгөн креслосуна отуруп, телевизорду күйгүзүп, газетасын ачат. Бирок окуй албайт, телевизор көрбөйт. Аялынын эмнеси өзгөргөнүн көргүсү келет. Туруп барып ашкананын эшигин ачып, жөлөнүп аялын карап туруп калат. Аялы алдын карап кечки тамактан кийинки идиш аякты жууп жаткан эле. Бирөөнүн карап турганын сезип артына бурулат. Көздөрү чагылышат. Ташмат аялымды эч нерсе өзгөртпөй эле турат деп ойлойт. Аялы күйөөсүнүн башкача карап турганын көрүп, бети кызара түшөт. Чачын түздөп, Ташмат эмне мынча карап турасың деп сурайт. Ташмат эмне дээрин билбей калдаңдап, сага идиш жуусамбы деген дейт. Идиш жууп мага жардам берипти. Таң калган аялы ал жапкычын чечип жатып сурайт. Мен жууп бүттүм. Карасаң, көз карашы өзгөргөн, жашына кай болуп калыптыр деп ойлойт Ташмат. Идиш аякты сүртүп ордуна коет. Эртеси жумуштан чыгып дагы кандай өзгөрүү болгонун көрүш үчүн шашып эртелеп үйүн көздөй жөнөйт. Балким бүгүн периштеге көбүрөөк окшошту. А мен өзгөрө элекмин. Гүл алып алайынчы. Периштенин алдында уят болбой деп ойлоду Ташмат. Үйдүн эшигин ачканда Ташмат эмне дээрин билбей калды. Алдында бир жыл мурун алган жашынакай көйнөгүн кийип Айнаш турган эле. Чачы иретке келтирилген, ыңгайсыздана түштү. Айнаштан көзүн албай колундагы гүлүн сунду. Гүлдү алып уялыңкы жери караса бети нурдана түштү. Периштенин кирпиктери кандай сонун. Мүнөзү да жумшак, ички дүйнөсү да, келбети да сулуу деп ойлогонго жетишти. Столдун үстүн көрүп, акырын сүйлөнүп да жиберди. Катып койгон жаңы дасторкон жайылган. Шам да турат, тамактын жыты. Ташмат столго барып отура кетти. Маңдайына Айнаш келип отурду. Чочугансып кайра тура калып, телевизорду күйгүздү. Кечирип койчу, күйгүзгөндө унутуп калыптырмын. Мына гезиттин жаңы санын да алып койгом. Телевизордун кереги жок. Гезитте деле окуй турган жаңы нерселер жок. Кайталанган эле жаңылыктар деп чын дилден жооп берди Ташмат. Андан көрө эртеңки дем алыш күндү кандай өткөргүң келди, ошону айтчы. Оозу ачылган Айнаш, а сенчи деп сураганга араң жарады. Театрга 2 билет алып койдум эле. Күндүз дүкөн кыдырсак кандай дейсиң? Театрга барганга жаңы көйнөк алалы.
Демек, периште аялды жаратуу бул биздин колубузда экен. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.